Алла Тааланын мени жакшы көргөндүгүнү кантип билемин деген суроого мындай деп айтат элек: Алла Таала сизди жакшы көрөбү, жаман көрөбү, билгиңиз келсе, өзүңүздөгү ушул нерсеге бир карап көрүңүз. Алла Таала айтат: азиллатин алал муминин. Мусулмандар үчүн, момундар үчүн анын кичипейилдиги бар, мусулмандарды жакшы көрөт, мусулмандар үчүн анын жүрөгү таза, кичипейилдиги бар, аларга жаман сөз тийгизбестен, аларды кемсинтпестен. Ал адамда, Алла Таала жакшы көргөн адамда ушундай өзгөчө бир сыпат бар экен. Ошондуктан бир ойлонуп кетиш керек: оронгондордун баардыгы жаман, сакалчандардын баардыгы жаман, мусулмандардын баардыгы жаман, намаз окугандардын баардыгы жаман деп айткандар, бир ойлонуп көрүңүздөр: Алла Тааланын ушул айткан сыпатына киресиздерби, кирбейсиздерби? Алла Таала өзү жакшы көргөн адамдарды, мусулмандарды жакшы көрө турган кылат экен. Жаман көргөн адамдар, Алла Таала кимди кимди жаман көргөн болсо, алар мусулмандарды дагы жаман көрөт. Бунун коркунучу эмнеде? Алла Таала жаман көргөн болсо, жөн эле таштап койбойт. Ага балким баардык нерсени берип коюшу мүмкүн, дүйнөнү бериши мүмкүн, авторитетти бериши мүмкүн, бирок ал адамдын акырети, акыбети начар болот. Ошондуктан Алла Таалам кээде инсанды каалашынча жамандыгыңды кыла бер деп, чектен чыкса дагы таштап койгондугуну эске алыш керек. Алла Таалам баарыбызды кемчиликтен, күнөөдөн өзү сактаган болсун.